Мына Чучканга келип калдык азыр кыйналып. Эл бар экен, журт бар экен. Рахмат, мына эжем бизге жардам берди, тамак алып берип, неме кылып, мына эжеме рахмат, биз ыраазыбыз, токтогулдук экен, эже. Эми акыйкат иши менен чыккан экенсиңер, эми Кудай Таалам ошол ишиңерди оңго чечип берсин. Азыр өкмөт деген бар, президент деген бар, элдин талабын жакшы аткарышат. Ошон үчүн акыйкатыңар ишке ашсын эми. Ооба. Ошо анан суукта кетип атасыңар эми. Ушу эжеге рахмат, ыраазыбыз. Ооба. Эми ажобуздан чындыкты сурайбыз, неме чечип берсин. Биз ажобузду чын көңүлүбүз менен шайлаган болчук, оюбуз отко айланып, күлгө айланды, кыйналдык, чечип берсин. Мына кыйналдым ошо. Ар жакта кону да тартыңыз.